Кечи мекенидеги жумушсуздуктун кесепетинен 5 жыл Түркияда иштеп келген Токтобе Турсунакын кызы кесиби боюнча медик болгондуктан бы өз айында массаж кабинетин ачкан. Чындыгында алыскы Актылар районунун борбору Байетвайында жаңылык катары кабылданган бул кызмат күтүлгөндөгүдөй натыйжа алып келбеди. Андыктан ал ага кошумча тез тамактануу жайын ишке киргизди. Азынча кирешеге маарып кетпесе да, жогордагы эки шектен тапкан пайдасы үй бүлөсүнө кең кесири жетет. Үйгө барып ойлондумдан анан ашкана ачайын деп чечкем да. Негизи андан кийин эле фастфуд бургер болуп калды. Тез тапкан ошону ачып алдык. Амир бургер. Каражатты өзүбүз камсыздадык, өзүбүздөн чыгардык. Ал эми Актылар районунун кебесиндеги Актыл айылынын тургуну Айдай Адылбек кызы уюштурган кийим тигүү цехинин продукциялары акырындык менен Орусиядан кардарларын табууда. Ошон менен бирге эле туруктуу 10 жумуш ордун жаралып, чакан калктуу пункттагы миграцияны азыр көптүр ооздуктай алгандыгы менен да өзгөчөлүү. Каармандыбыздын айтымында учурда ар бир айылда мыкты уздар менен тикмечилер арбын. Тилекке каршы алардын бул өнөрлөрүн начарлуу пайдаланууга өздөрү да жергиликтүү бийликтегилер да кайдыгер. Эми дагы ошо өнүктүрөлү деген ой бар. Көп кыздар болсо, көп кыздар үйрөтөсүпбү деп чалып атышат. Бирок ошо үйрөткөнгө менде азыр шарт жок болуп атат, машинка алыш керек. Ошо баарын үйрөтүп, ишкер мындай айылдарда жумуш жок, ошо жумуш жокко байланыштуу алар шаарга барышат, башка мамлекеттерге барышат. Ошону жоюун жолунда жүрөбүз. Статистикага көрсөтүп турсак, Нарын облусунда жордогодо жеке ишкерликтен алектенишкендердин 30% жакыны аял заты. Анча да каржылык кыйынчылыктарга жана өндүрүлгөндөргө суроо талаптардын азыгына байланыштуу баарысы тең эле туруктуу мүнөзгө ээ эмес. Кырдаалдын мындай жагымсыздыгына бул субъектилердин эмгек рыногундагы атаандаштыкты аңдап сезе билбегендиктери жана ошого жараша өндүрүштү ийкемдүү жүргүзүүдөгү сабатсыздыктары себеп. Ушундан уламбы жакында Нарын шаарында үй бүлөдөгү зордук зомбулукка жол жок долбоору өткөргөн окууларда ишкердик чөйрөгө туура багыт берүү башкы орунда турду. Маркетинговый план, производственный план, финансовый план боюнча кененирээк түшүнүк алышты. Жыйынтыгында алар ар бири өз мүмкүнчүлүгүнө жараша бизнес план түзүп, бүгүн жакташат. Жакшы деп аталган бизнес долбоорду биз каржылоо булактарын чогуу издеп, долбоорду ишке ашырганга жардам беребиз. Сөздүн ачыгын айтканда Теңиртоо жергесинде кандайдыр бир ири ишкерликти баштоо жана аны өнүктүрүү кыйла эле кыйын. Башкасын айтпаганда да аларга керектирүүчү сырлордун алыстан ташылышы, чыгарылган товарлардын өздүк нарктардын кымбатташын шарттап, ал өз кезегинде баалардын көтөрүлүшүнө себеп. Жергиликтүүлөр көбүнесе жогордогудай чакан ишкерликтен чектелип калышта мына ушундан. Бөлөкбай Шеримбеков, Гүлзат Мокенова, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын облусу.